бир айда бир эки жолу барып коет, анан бардым деп ушул галочка для галочки барып эле коет да. Балам азыр мына 9-нчы сыныпта окуш керек. Нормально жазышты билмейдир. Математикадан вообще ноль. Үйдө окутууда добросовестно иштеп атат, толук кандуу 100% деп айтуудан алысмын. Мугалим үйүнө барганда дагы мындай кичине сабак берип коюп, анан көзөмөлгө албайт, көзөмөлгө албайт, анан аны эч качан алар экзамен кылбайт. Тизме жок болсо биз кандайча билебиз майыпалдардын билимге канча статус, канча статус бар? Так, майыпка тартылбай, майыпалдар тартылбай калгандар үчүн азырда жолдон жок эсептелет. Бул бала майып экенин билет, мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын күнүндө чакыртат. Бирок анын счёт эме окутуу жөнүндө же мугалим жөнөткөн болгон эмес. Сыланбай окуйсаңбы? Окутуучу келсе жазасаңбы? Бул балага бир окутуучу келип, бир ар жолу келип, өргөтөйүн, эмне болуп жатасыз, эмне жардам деп келген жок эч ким.